Элестеткиле, силерге бирөө робот белекке берсе, эмне жумуш аткармаксыңар? Үй жыйнатат элек. Дагы? Анан айлананы тазалап турат элек, ошо шаарыбызга керектүү нерселерди, ошол. Өзүңө эмне кылат элең? Өзүмө жардамчы кылар элем. Эмне жумуш кылдырат элең? Үйдө домохозяйка кылдырат элем. Массаж деле кылдырсам болот. Анан кошумча иштер болот го баары бир үйдө, ошолорду кылдырышым мүмкүн. Мисалы? Эч робот жөнүндө ойлоп көрбөпмүн бирок. Эми айтсаңыз, өзүңүз мындай бүтүрө албай кыйналып жүрүп, ушуну азыр робот болсо кылып койсо деп кыялдангансыз. Робот болсо, эми күнүндө машинаны бир эки жолу жуудурсам деп, эми аялыңызга ар күнү айтар берсе, эми аркыл эме болуп калып турабы, машинамды күндө жуутуп атышым мүмкүн. Роботко билбейт экенмин. Эми мисалы үчүн? Мисалы үчүн, эми көпчүлүгү үй жумушунда иштесе керек. Мисалы, оор жүктөрдү көтөргөнгө да жакшы болушу мүмкүн. Башка оюм жок. Ушуңду. Эми роботко оор нерсени көтөрүшү мүмкүн анан. Эми кичине үйдө эле, кичине майда чүйдө, эми өзүмдүн колум бошобой турган, өзүмдөн личный жумуш болуп калса, ошолорду кылдырмакмын, өзүм жетишпеген жумуштарды. Мал бактырганга болбойт го, эми мындай кара жумушка, стройкага иштетиш керек да. Мага роботтун негизи кереги жок, баардык жумушту өзүм аткарам. Мисалы, оор жумуштар болуп калат да үйдө, өзүңүз кыла албаган. Өзүм кыла албаган, билбейм, аракет кылам. Эгер кыла албасам деле, же чоңдорду чакырып. Эме, мага эгер робот белекке берсе, мен аны албетте, башка бирөөлөр мындай жардам керек болсо, мен бесплатный жардамга жөнөтмөкмүн да анычы. Көбүнчө өзүмө же өзүм китеп окуп атканда аны иш жасатат болчумун. Чогуу турат элем да. Дагы? Робот ол иштебейт да, карындашым, бул жомок да айтасың да сен. Жок, азыр ушундай роботтор чыгып атышат. А, робот любой иш кылдырабы экен? А любой иш кылдырса, мен билбейм анда, карындашым, оны жумшай албайм, мен иштете албайм да. Гүл элем үйдүн алдыларын, ыраса сонун кылам, ошол. Мал бактыра белеңиз? Малды өзүм эле багат элем. Эмнеге роботко ишенбейсиз? А робот от сала албай калып өлбөйбү, малым кырылып калат чекеден, өзүм эле карайт элем. Эми роботко үй жумуштарын кылдырмакмын, ошо аял заттын жумуштарын кылдырмакмын. Аялыңчы? Аялымбы? Үйлөнбөй белеңиз? Жок, үйлөнөт элем. Аялым мындай, эмне десем, бала чакка карап дегендей. Менби? Мен жанагындай огород кылам, клубника эгем, огороддорду тазалатып, клубникаларды тергизет элем. Кандай роботтун түрлөрү көп да. Жумуш кыла турган робот да, ушундай робот чыгыптыр. Ондо дарбыз эктирмекмин, өзүм дарбыз эгем да. Дагы? Уже основной эле ошол. Анан ошону тазалап турмак, жулдурмак, иш көп дейм, кылдырам десем.